Ben Mamat Aliyev Almazbek, özüm Karanjay rayonunda Karaştuk markazı aydan bolam. Üyüldö негиз 5-1 туугандыз. Ошол 5-1 туугандын эң кичинеси болом. Жөнөкөй семьяда туулуп чоңойгонмун. Кесибим боюнча водительмин, дальнобойщик. Азыркы убакта менин жашым 28. Мен бул компанияга келип калуумун себеби апам себепчи болгон да. Себеби бул продукцияны үйдөгүлөр алып колдонгон. Үйдөгүлөргө акыл эке Салиев акыл эке алып барып тааныштырган экен. Анан бир жыл айтып жүргөн да бул боюнчачы. Ушундай компания бар экен, иштебейсиңби, иштебейсиңби, и айда жөнүндө көп айттым мугачы. Айда дегенде кыл бар экен, иштебейсиң, эмне сенин колуңдан келбейби депчи. Анан боюнча ошол компанияда жүрө берген. Ошол эле компания баягыдай сетовой депчи. Ишенбей. Кийин бир күн Айда менен сүйлөшүп калдым. Айылда жүрүп Айда менен сүйлөшүп калып, Айда Касымакега построение берген. Как раз ошол күнү жума күнү болчу. Эртеси суббота күнү Касымака КЛКга бармай экен, офискечи. 12:00 чакырган. Келгенбиз. Нияз экөөбүз келип, ошол жерде угуп отурганбыз да. Угуп отуруп, мындай эле сетевой экен деп акырында анан Касымака чектерин көрсөткөн да. Өзүнүн алып аткан акчаларынын чектерин анан көрсөткөндө банковый книжка менен көрсөткөн. Черевский банктын чековый книжка менечи. Мен ошондой ишенген. Себеби бул компания реально иштейт экен. Документально Кыргызстанда иштейт экен. Себеби сенин акчаңды через банк аласың. Значит, бул компанияда иштесең өнүп өсөсүң деген түшүнүк келген да мугачы. Андан кийин чогулуш бүткөндөн кийин Касымакага жолукканбыз. Обучение бүттү, Касымакага жолуксак, Касымака бизге билет берген. Уштоо семинарга, совет экен семинарга эки билет берген. Ушуга барсаңар и дальше сүйлөшөбүз деген. Андан кийин келгенбиз биз, келип совет экен семинары бүттү, совет экен семинардан чыккандан кийин Касымакага кайра жолугуп, дальше эмне кылабыз, кандай кылабыз, сүйлөшөбүз деген деп десек, Бишкектеги семинарга. Бишкектеги семинарга ошол жерден эки билет алып кайра кеткенбиз кайтадан. Андан кийин Бишкектеги семинарга бардык. Бишкектеги семинарга барып, анан ошол жерден сүйлөшкөнбүз. Андан кийин эки балга жазылышыңар керек деген. Келип, КЛКдан кайра эле Касымакага барып, Касымакадан колдон эки балдык товар алып жазылганбыз да. Менин спонсорлорум Садык кызы Айда. Азыркы спонсорум. Азыркы мезгилде. Азыркы спонсорум, андан жогорку спонсорлорум Бактыбаев Абыл Касым, Кожошова Жаныр. Мен бул семейный парага аябай ыраазымын да. Себеби ошол убакта Алла Таала менин кулагымды ачып койгонуга, көзүмдү ачканыга, ошол жерге барганга себепчи болгон Айдага бардыгыга өтө терең ыраазычылык. Если мен ошол жерге барбаганда, Кудай билет, мен дагы эле позитив болуп жүрөр элем. Балким Москвада иштеп жүрөр элем эл катары да. Стройкада себеп иштеп да жүргөнбүз. Чолокта болуп келгенбиз дегендей. Ошол мен семинарда бир эки ооз нерсе семинарларга Бишкектеги семинар болчу. Семинарларда эмне калды сенде? Өтө масштабдуу нерселер бул компания өтө масштабдуулугун көрдүм да. Бул компанияны семинарга барганда Бишкектеги, андан кийин Алматага барганда Алматадагыны көрдүм. Астанага бир жолу бардым. Биринчисинде бара албай, экинчисинде баргам да. Ал жерде ой өзүңдү ушундай укмуш сезесиң да. Ушундай жерде жүргөнүмө, мен да ушундай жерде жатат экенмин да депчи. Мен ошондой 5 жылдыздуу отелдер көргөндө мен баары бир күн келем деп сүйлөм да. Бир күн эч кимге бербей акчаны өзүм жыйнап ушул жерге келип 3 күн болсо да акча төлөп болсо да жашап кетем деген өзүмдүн моюнун максатым бар болчу. Анан үлкен семинарга буюрса эми чыгабыз, жолдор ачылса иншалла. Пока ушул. Чоң рахмат.